көбүсү жаштарды көрүп турмун бауырлар. Алла Таала салихалык кыздарды насип этсин иншалла. Бойдак болуп жүрө бермей үйлөнүңдөр эртерээк. Мен сөзүм эми Расулланын сөзү. Эй бойдак жигиттер үйлөнүңдөр дейт Пайгамбар алейхиссалам. Тым үйлөнүүгө шаман келмесе ораза устаңдар деген. Ораза устаңдар, сол ораза сендерге шахваттарыңа да калкан болот дейди. Эми сол үйлөнгөндөн кийин да, э? Бирден шарбага кирип кетпей. Жанагы эл жаштар неке кыйылгандан кийин күлмөңдөр, аны түртүп коюңдар, үлкен арт менен жазып коюңдар. Иншалла мен сүйдөмүн деп. Ихлас менен 2 ракат намаз окуңдар. Э Алла, саган шүкүрлөр болсун. Дуа кыласың артынан. Сөйгөндө артында жубайың амин деп отурсун. Э? Сен аминиңе кошулуп, тон дауыстап айтсаңдар да болот. Э Алла, мен шаңырак көтөрдүм. Алла саган насип этип сенин калагың менен халалдап жүптү насип эттин. Энди сенен биз бир ак нерсени сурайбыз, салихал урпак насип эт. Мен кайсы сен сонун алдында турсун да муну. Бирден светти өчүрүп маселеге кирип кетпей. Сынасыр го не айтканым да? Яны ыхлас менен дуа жасап алыңдар дейди. Кийин айтатын дугаларын айтып барып, бисмилла деп маселеге кирисүү керек дейди. Кийин иншалла сол урпагын ар дайым дугасында ыхлас менен күтүү керек дейди. Ар дайым ыхласы менен, ар дайым сону дугасында айтып, Аллага жалбарынып, садакасын көбүрөөк берип жүрүп, перзент күтүү керек дейди ал. Адам келе жатат аяктан, түшүнөсүңбү? Яны Алла Таала саган перзентин жиберип атыр. Аны ыхлас менен күтүп алуу керек. Иншалла сол бала дейди, келе жаткан уу болсун, кыз бала болсун, иншалла өмүр менен берсин. Ол сен ойлогонунда, биз ойлогонунда хайырлы салихал урпак болуп келет өмүргө дейди. Неге? Өткөнү ыхлас менен данды ийкти го. Аны дыйканчылардын тили менен айтатын болсок, дыйкан 2 дыйкан бар, экинчилер го дыйкан деген. Экинчи 2 экинчи адам деп айтайыкчы. Бирөө ыхлас менен эгин эгип атыр. Махабат менен ыхлас менен жерди карады, баарын жасап, уруктарды тастап, дугасын айтып, Аллага жалбарынып, э Алла, өтүр өзүңө тәвекел этем. Колумдан келет нерсенин баарын иштеп койдум мен. Ар жагы менен араласа алмаймын. Энди мүлк сеники, натыйжа сенен болот. Экинчи бирөө бар, оюнда жок. Акчасын төлөп койгон, трактор айдай бериңдер, себеп бериңдер, болду мен кабарлашып турам телефондон. Ыхлас жок. Экөөнүн эгинин кайсы мыкты болот десе, мынаныкы биринчисиники дейди. Неге? Ол ыхлас көңүл бөлгөндүктөн дейди. Алла сол көңүл бөлгөнүнө карап оган берекет берет дейди. Сол сыяктуу 2 отбасы курган 2 жигит бар. Бирөө ыхлас менен Алладан шын салихал урпак сурап эңбек этип жолун жасап атыр. Экинчи бирөө ыхлассыз атыр үлгүрө алмай калдым, болуп калды дейтиндер бар. Кенжем аягы ауыр болуп калды дейди. Ойломаган эдим дейди. Калай болуп калды ал дейди. Калай болуп калды? Сен го истеген аны. Калай болуп калды ал? Э? Казак айтат го, күлгө аунап турмайды го. Энди экөөнүн 2 түрлүү бала өмүргө келет дейди. Мынау ыхлас менен келген бала, иншалла ол мыкты карый болот дейди, ол батыр болот дейди, ол намысты болот дейди. Ол галым, эми сиз ойлогон бүткүл жакшы сыйпат онун боюнда болот дейди. Сол үчүн ата-ана ретинде болсоң көп катты көңүл бөлүүгө чакырат мамандар. Бир адамдар бар дейди, бир нече баласы бар дейди, баары биринен өткөн бири мыкты балдар дейди. Неге десе ар баласын ыхлас менен сулай эгин неккен го акеси. Экинчи бирөө бар дейди, саны бар сапасы жок балдар дейди. Айтор пытырлап балдар өмүргө келе берген, аттарын бир менен кое берген. Бирок ичинде айтады го, пышакка салатын бирөө жок дейди Алла сактасын. Ол акеге оор сөз. Сонун баары башында не болмогондуктан дейди, не болмогондуктан? Ыхлас болмогондуктан дейди. Аян жерде онун баары мына өмүрүбүздө калып кететин нерсе экен. Бала чага да, дүйнө да, эгин да, башкасы да. Ахиреттеги амалыбызчы? Ахиретте. Адам өмүрдөн өтсө, туустары, достору, көршүлөрү, таанитын адамдар артында не калды деп айтат дейт. Бала чагасын айтып калыпмы бирдеңе? Ал периштелер де жылайды экен. Адам өмүрдөн өткөн кезде периштелер де жылайды экен. Ахиретте не калды деп жылайды экен. Эми үлгүрө алдыбы? Айтор бирдеңени истейин деп жүргөндө жакшы амал ниети бар эди. Үлгүрө алдыбы, ахиретине калдыбы бир нерсе деп периштелер сол үчүн жылайды экен. Ал адамдар нени аңгиме кылады? Артында не калды бала чагасына? Деп сонун уайымдайды экен. Ал периштелер биздин ахиретибизге не калды сонун уайымдайды экен. Субханалла.